Мен айтарым, бүгүн, Адахан Кимсанбаевич, орусча айтайынчы, ты мне душу согрел. Ушунчама ушундай жакшылык кылдың, ушу аталарыбыздын атын чыгарганга. Мына, Жусуп атанын кызы отурат, мына, Ленина. Бул кыз 3 жашында эмчекте калган, атасын билбейт, көргөн да эмес, билген да эмес. Ошондой мына азыр уже 74кө келди, азыр чыгып сүйлөйт го Ленина Юсуповна. Канча атасын ушунчама жанагы чыгарган китептерин жыйнап, ошонун баарын балдар билсе, жаштар билсе, кандай кыйынчылык менен кыргыздарды түптөп, илимди билимди кылып кеткен Жусуп ата. Жусуп атанын көрбөгөнү жок. Биздин мына мен де 4 жашымда калдым атамдан. Атамды элестебейм, билбейм. Ошо казактар алып кетип, Казакстанда чоңойгом. Эми бүгүн көп сөздү айта албайм, бирок да айтарым: Адахан, чоң иш жасап атасың, балам. Бул кыргыздарды бүтүн Кыргызстан кылып атасың. Ошого аябай сүйүнүп атам. Бүтүн Кыргызстан болсун, кыргыздар эч убакта бөлүнбөсүн. Кыргыздар бийик эл, кыргыздар абдан Кудайдын берген эли деп ойлойм да мен. Кудайдын берген эли кыргыздар. Ошон үчүн мен айтарым, кымбаттуу туугандар, ушундай азыр мына партия жыйналып, баарыбызды жыйнап, баарыбызды бүтүн Кыргызстан кылып, баарыбызды бирибизди бирибизге көрсөтүп атат. Адахан, сиздин партияга, сиздин өзүңүзгө жакшылык каалайм. Аман болгула, иштериңиз жакшы болсун. Айнанайын, жакшы бала экенсиң, Кудай берген бала экенсиң. Сага рахмат.